Телерадио ар дайым коомдун көзгүсү болуп келген. Анын ичинде өлкөнүн жети дубанында болуп жаткан урунттуу окуяларды калың элге ар тараптуу жана бейтарап ыкчам жеткирүүдө ЛТР телерадио компаниясынын орду өзгөчө. Студияда мен Нуржамал Абдулова, саламатсыздарбы? Жаңылыктар ар бир каналдын башкы кыймылдаткыч күчү. Ош шаарында жана Бишкекте эки негизги бөлүм, андан сырткары башка облустарда атайын аймактык кабарчылар иштешет. Ыкчам кабарлар күнүнө 10 жолу эфирге чыгып, элди акыркы жаңылыктар менен кабардар кылып турат. Бул бөлүмдүн кабарчылары өлкөдө кандай кырдаал жаралбасын, күн түн дебей, мезгилдин ысык суугуна карабай алыскы аймактарды тоо ташты кыдырып, элдин үнүн бийликке жеткирип турат. Кабарчылар эрте менен келгенде бизде мындай мисалы бир күн майрам болсо, майрам күнүндө кайра бизде күчөтүлгөн режимде иштөөгө туура келет. Эң ушул алыскы аймактардан чагылдырууга дагы ушундай туура келет да, себеби кайсыл аймакта алыс болобу, жакын болобу, тоонун түбүндө болобу, ошол жерде көйгөйлүү маселелер жаралып калган учур болсо, ошол коомдун талабына ылайык маалыматтарды чагылдыруу керек болсо, ошону жеринде тартып келип, ошол күнү кеч болобу, түн болобу, ошол күнгө үлгүрүп маалыматты таркатып, элге жеткирип калууга үлгүрүп калыш керек. Телерадио тармагынын кызматкерлеринин жумушу бири бирине чынжыр сымал тыгыз байланышта. Бир эле программаны жасоо үчүн бир гана журналист эмес, кадр сыртында ондогон кызматкерлер эмгектенет. Телекөрсөтүүдөгү эң негизги күчтүн бирин тасмага тартуучу телеоператорлор аткарат. Алардын чыгармачылыгы көрсөтүүнүн көркөм, сапаттуу ого чыгуусуна өбөлгө түзөт. Телевидениянын көзү бул операторлор деп. Себеби дайым эле айтабыз, ошо операторлор кандай бир кадрлар тартып келген болсо, ошол кадрларды гана эл көрө алат. Ошон үчүн операторлор дайыма элдерге жетерлик деңгээлде кадрлар тартып келиш керек. Элдер ошо көргөн кадрларынан канааттаныш керек. Качан биз ошо кадрды койгонубузда, ошо өзүбүздүн койгон кадрыбыз өзүбүзгө канааттандыраалык болгондо гана записти басабыз да. Ага чейин запись басылбайт. Ошо биз өзүбүзгө макул көргөн кадрды гана записке басып алып келип, элдерге тартуулайбыз. Ар бир тартылган сюжет, репортаждарды же түз эфирдеги көрсөтүүлөр, техникалык кызматкерлер болбосо эфирге чыкпай калмак. Андан улам кадр сыртындагы оор кызматтар каалаган дагы бир кесипкөйлөр, техникалык топ болсо, ал эми аркыл аймактардан алдын ала тартылган программаларды иргүү, көркөмдөп, сапатын жасалгалоо топтоштуруучулардын башкы милдети. Өзүбүздүн жасаган монтажыбыз сон чыгыш үчүн ар кандай нерселерди колдонобуз да. Ошол эле нерселерди мисалы кандай бир монтаж болсо, мен жасаган монтаждарым дагы өнүксүн, дагы алдыга жылсын. Ушул менен, ушул монтаж менен чыгып, өтө жакшы деңгээлге чыксын деген максатта биз өзүбүз жаңы нерселерди ойлоп табып, жаңы нерселерди көрүп, YouTube-тардан изденип, өзүбүз дагы изденип, дагы кошумча нерселерди издеп табып, өнүктүрүүгө аракет кылабыз да. Алло, бүтүп атмы? Режиссер ким? Бул жер аппараттык студиялык комплекс, тагырагы теленин техникалык чордоону. Пультта режиссер эфирди башкарып, ар түрдүү берүүлөрдү ого берет. Үн режиссер эфирге чыкчу үндүн сапатын көзөмөлгө алат. Негизинен режиссер студиядагы программанын жүрүшүндө, операторлордун тартымдарында, үндүн деңгээлинде баарына көз салып, программаны эфирге чыгарат. Режиссердин иши негизинен эрте менен эрте башталат. Саат эфир башталгандан баштап 6:00 түнкү саат эфир бүткөчөктү. Ушул жерде режиссер, режиссер, анан инженер үчөө үч киши иштейт постоянно. Смен менен мунун баары. Бул жерде жоопкерчилик өтө чоң. Эми баягы основной эфирный пульт болгондон кийин эми эфирге берип аткандан кийин эфирди полный эфирди баардыгын көзөмөлдөш керек да. Может не то программа берип алат, может башка бир эмелерди берип албаш үчүн ушул жерде көзөмөлдөп эфирди көзөмөлдөп турат да балдар. Сүйүктүү радио каармандар, бизге LFM Чекитке Instagram баракчасына. Ал эми ЛТРдин LFM радиосу күн түн 24 саат бою спутникте онлайн аркылуу дүйнөнүн 4 бурчунда жаңырууда. Бүгүн майрамдык күндү утурлай, ЛТРдеги мыкты кызматкерлерди жана теле тармагындагы бактылуу түгөйлөрдү кепке тартып, угармандар менен баарлашууга шарт түзүлгөн. Ар бир кызматкер, ар бир алып баруучу өзүнүн бөлүмүн графигинде иштеп жатат. Анан кесиптик майрамдын урматына биз өтүп бараткан жылда пландаган жумуштардын кайсыл бирине жетише алдык, эмнелерге жетише албай калдык деген жыйынтыкты эсепти чыгарабыз. Буюрса баардыгы жакшы, жаңы жылга карата дагы жаңы пландарды түзгөнгө дагы аракет кылып жатабыз. Анан негизгиси бизде айтылат,
оңуңуздар тунук болсун дегендей, эң негизги жоопкерчилигибиз катары ушул угармандарыбызга позитивдүү маанайды тартуулоо, өз учурунда жаңылыктарды, маалыматтарды калыс жеткирүүгө аракеттенип жатабыз. Бүгүнкү күндө өлкөнүн мамлекеттик каналы макамына ээ ЛТРдин жүгү опол тоодой. Өлкөнүн өнүгүү багытын, карапайым калктын мүдөсүн так чагылдырып, эл менен бийликтин оор жүгүн аркалоодо. ЛТР телеканалы калыптануу жолунда айрыкча элет турмушун, айыл жашоосун, таланттарды, ошондой эле чек ара аймагында жайгашкан тургундардын жашоосун чагылдыруу багытында көптөгөн программалар даярдап келди. Бүгүнкү күндө деле ошол багытынан тайган жок. Учурда ЛТР телеканалы, Элим Билим экинчи телеканалыбызда, ЛФМ радиосунда күн сайын ошол элге Кыргызстандын булуң бурчунан ар кандай саясий, социалдык, экономикалык маалыматтарды жеткирүү, ошондой эле эл арасына чыккан таланттарды колдоо, алардын мындай ышык жөндөмүн эфир аркылуу коомчулукка жеткизүү ушул багыттарда бир топ дагы деле программаларыбыз чыгып келе жатат. Учурда биз кийинки жылга карата алдыга негизги койгон максатыбыз бул бизде маданий көңүл ачуучу шоу программаларды уюштуруу болуп турат. Эске салсак, ЛТРдин башаты Ош радиосунан башталат. 1967 жылы алгач Ош радиосу ого чыгып, андан соң Ош студиясы түптөлүп, коомдук мамлекеттик телеканал болуп таанылышына жүздөгөн устаттар эмгек өтөгөн. Каналдын өнүгүүсүнө алардын кошкон саламдары ар дайым кийинки муундарга өрнөк. Бүгүнкү күндө Ош жана Бишкек шаары биригип, жалпы 300 чукул кызматкерлер аталган каналда эмгектенишүүдө. Мырзажигит Маматкерим уулу, Нурбол Талантбек уулу, ЛТР, Ош.